Итак, справа пня, боец с красным углом, красным перчатках, весовая категория 68 килограмм, роста 71 метра. Ему 23 года. Чемпион Узбекистана по рукопашным боям. Мастер спорта по рукопашным боям. Команда Токонха, Узбекистан. Тренер Хаджака, встречаем. Ахмеда Адувати! Соперник в синем углу, весовая категория 70 килограмм, росту 76 сантиметров. Ему 23 года. Команда Лига, Кыргызстан, Карагулча. Мастер спорта по тайскому боксу. Чемпион Кыргызской республики по тайскому боксу. Тренер Анапай Лукбай, Аламбай Шоула. Встречаем Асхарбегу Хаби! Жана мынтип эми эки мушкер менен бизди Кайрат Мусаев тааныштырып өткөндөн соң беттеш албетте андан ары уланат. Өзбекстандан келген Абдулатиф бул жерде Ахмедов өзүнүн ошол кызыл бурчтан чыккан спортчу. Демек мына ошол кызыл бурчтан чыккан өзбекстандык Абдулатиф Ахмедов тууралуу айта турган болсо 23 жаштагы мына ушул кармаш уруш боюнча Өзбекстандын чемпиону болгон спортчу. Ал мына ушул кармаш уруш боюнча спорт чебери. Ал эми биздин мекендешибиз мына ушул Хаби Асхарбегул болсо тай бокс боюнча Кыргызстандын чемпиону жана тай бокс боюнча спорт чебери. 23 жашта Лига КЖ клубунун мына ушул тарбияланчусу, анын башкы машыктыруучулары бул Түгөлбай Арапбай уулу жана Шоула Аманбаев экен дагы биз айта кетебиз. Андан ары мына эми бул жерде Хаби Асхарбек уулу Хаби өзүнө ишеничтүү беттештерди өткөрүп өтөт жана каршылашынын тим эми буга чейинки көрүнүштө мына ушул техникалык тактап айтканда мына ушул нокдаунга дагы алып барган. Бирок Абдулатиф Ахмедов өзүнө абдан бат келип андан ары ал туруп кетүүгө дагы жетишкен жана Хаби Асхарбек уулу беттешти толук көзөмөлүн алып эми ашыкпастан мына беттешти өткөрүп жаткан кези. Демек мына ушул бизде тай бокста Кыргызстанда эң мына ушул дүйнөдөгү күчтүү тай боксчулардын катарын толуктайт. Биздин мына ушул тай бокс мектебибиз менен биз сыймыктанып койсок болот. Мына ушул биздин тай бокс мектебибизден чыккан көптөгөн спортчулар азыр дүйнөлүк ареналарда биздин өлкөнүн намызын коргоп, ал жакта жөн гана коргоостон татыктуу коргоп жүргөн спортчулар бар. Демек мына ушул Хаби Асхарбек уулу дагы келечекте алардын катарын толуктайт деп ишене туралы жана бул жерде эми Хаби Асхарбек уулу каршылашына мынтип кубаттуу сокуларды өткөрдү, ашыкпастан беттешти өткөрүүдө. Ал эми Абдулатиф Ахмедов болсо дагы мына ушул өзүнүн каршылашына туруштук берүүгө жана ал менен теңме тең кармашууга жөндөмдүү спортчу экени дагы мынтип эми экинчи номер болуп иштегенине карабастан жооптук сокулар менен далилдүү болуп турат. Эки спортчунун дээрлик мына ушул жаш курагы бирдей, экөөнө тең 23 жаштан. Демек мына ушул 23 жаштагы мына ушул күчкө толтурган спортчуларды мынтип кайрадан кармашуусу жана хайкикте бул жерде орундатууга Хаби аракет кылды жана Хабинин ал аракети оңдон чыкты жана мына эми ашыкпастан сокуларды узатып жаткан Хаби ар бир мына ушул өзүнүн соккуларын, ар бир мына ушул муштарын эсептеп ченеп анан гана мына ушул жолдогон спортчу экен дагы. Мына эми мындай дагы бир лоу киктен кийин дагы айтсак болот. Албетте ар бир мына ушул соккулар Хабиникин дээрлик мына эсептелүү саналуу экенин да мына ушул эсептеп санап гана уруп тепкен спортчу экенин дагы мына чогуу байкодобуз жана анын ар бир мына ушул буга чейинки хай кики же болбосо лоу кики баардыгы ордунан чыкты дагы. Каршылашын эми мынтип башка спортчуларга окшоп басып алып жеңишке жетүүгө эмес, мына ушул ашыкпастан мына ушул абдан бир кооз жеңишке жетүүгө болгон аракетин көрүүдө жана эгерде эле мына ушул Хаби да кийинки аракеттерин ошол эсептеп туруп көрө турган болсо анда биз бул жерден эми нокаут менен дагы жеңишке жетип калышы толук ыктымал жана мынтип эми Хабинин дагы көргөн аракеттери азырынча абдан жакшы. Бирок Абдулатиф Ахмедов тууралуу айта турган болсок анда мына албетте бул жөн гана мына ушул келбистен мына ушул ар бир учурларда туруштук мына ушундай жакшы бир туруштукту берип мына ушул ар бир кубаттуу соккулар дагы көтөрүүгө жөндөмдүү Абдулатиф Ахмедов өз аракетин
Гурду жана мына эми Хабиб Аскарбек улу мына ушул өтө ашык бастан мына коргонууда дагы жакшы беттешин өткөрүп жаткан айтсак болот. Мына биздин мекендешибиз дагы бир мына ушул сол кол менен бул дийдан бир жакшы кубаттуу сокку орун алды. Демек андан ары мына ушул Хабибин аткаруусунда мына ушул албетте мына ушул мушкерди мына ушул абдан бир кылдаттык менен абдан бир мына ушундай чеберчилик менен дагы беттеш өткөрүп жатканын айтууга болот. Жана экинчи бөлүктү мына ушул башталышында эле кайрадан биринчи номурда бул иштөгө өз аракетин Хабиб Аскарбек уулу көрүүдө. Демек мына ушул кийинки беттештерде дагы Хабибден мына ушундай ар бир аракетин күчүн эсептеп жумшаган беттешти күтөбүз. Албетте Хабибдин буга чейин мына ушул ар бир аракеттер мындай эсте калып турган соокулар болуп атат. Жана мына ушул эми Хабибдин кийинки мына ушул дагы бир мыкты аракетин көрдүк. Жана бул жерден мынтип эми өзүнө ишеничтүү мына ушул кубатты буту мененби же кол мененби соокуларды көргөндөн соң бул жерде эми мына ушул Хабибдин тай бокс боюнча мына ушул Кыргызстандын чемпиону экенине дагы мына ушул ишене келсек болот. Анткени мына ушул тай бокста көбүнчө мына ушул тээп урууга болгон аракеттер жана мына ушул ар бир аракеттери мына жөн жерден мына кеткен жок. Жана мына ушул кайрадан бутун түз сунуп же болбосо мына ушул өзүнүн термин менен айта турган болсок мына ушул маваши менен дагы майя тепкен. Жана мына ушул анын ар бир аракеттери мына ушул каршылашын алыска кетирбей мына ушул ортодогу аралыкты дагы бирдей кармап андан ары көргөн аракеттери. Жана Абдулатиф Ахмедов бул жерде мына ушул биздин мушкердин аракетинен кийин мына ушул каршы чабуулга барып аракет көргөн. Бирок бул жерде эми ар бир мына ушул аракетин эсептеген Хабибдин мына ушундай кубаттуу мына ушул эсептөөсүнө түшүп калды дагы. Мынтип эми андан кубаттуу болгон муштарды оң жагына сол жагына же болбосо мына ушул бет маңдайына дагы жеп жаткан кези. Жана бул жерде эми бул жерде Хабиб Аскарбек уулу техникалык нокаут менен жеңишке жетип өзүнүн кубанычы мынтип эми үстүгө чыгып мына ушул бийигирээк кыйкыруу менен майрамдады. Жана биз албетте биздин мекендеш Хабиб Аскарбек уулун мына ушундай өтө бир кооз керемет жеңиш менен куттуктайбыз. Бул жерде эми анын башкы машыктырчусу Шола Аманбаев дагы мына ушул кубанганынан сүйүнүп чыгып мына ушул рингке 8 бурчтукка чыккан экен. Демек Хабиб Аскарбек уулу мына ушул экинчи бөлүктө ишенчтүү түрдө жеңишке жетти. Жана бул жерде эми анын жакындары дагы мынтип өзүнүн мына ушул жакынынын өзүнүн мына ушул уулунун кубанычына сүйүнүчүнө тең ортоктош болду деп рингке дагы чыгып калган кези.